Жашоонун канча түрлүү жолдору бар. Кээ бири абдан кенен, кээ бири тар. Адамга бир түз жолду тандаш кыйын, себеби жаңылуу бар, адашуу бар. Жашоо бул, байкап турсам, өңдүү дөңдүү, кээде шаңдуу, кээде абдан өкүнүчтүү. Баардыгын башыбызга салып коет тагдырдын сынактары түрлүү түрлүү. Коркобуз, кудайлайбыз баардыгыбыз, баары бир жаман ишти биз кылабыз. Ким билет, айткылачы, биз канткенде жашообуз өтөт биздин эч катасыз? Азыркы адамдардын арасында саналуу арам эмес, ичи таза, жаркылдап жакшынакай көрүнүшөт, чынында ичиндеги ою кара. Азыркы биздин заман жалган заман, азыркы биздин заман алдоо заман. Баардыгы өзүн гана ойлоп турат. Түшүнбөйм, биз жашаган кандай заман? Түшүнбөйм, биз жашаган кандай заман?